Адам сатууга каршы иш-чараларды уюштуруу Баткен облусу үчүн маанилүү. Анткени миграция агымы күч аймак болгондуктан көпчүлүк жарандар башка өлкөлөрдө өз укугун билишпейт. Негизи биздин Баткен облусубуз мындай бир адам сатууга аярлуу аймак десек болот. Анткени биздин облусубуз эки мамлекет менен четтешип турабыз. Биринчиден, экинчиден миграция агымы абдан күч башка региондорго караганда. Ички миграция, тышкы миграция. Ошондуктан бул тема десек болот, бул абдан актуалдуу биздин областка. Мигранттарды каттоого алып, чет жактын мыйзамдары боюнча үстүртөн болсо да маалымат берген кызмат аймактарда жоюлуп кеткен. Анын айынан ушул сыяктуу иш-чараларды өткөрүүгө зарыл дешет уюштуруучулар. Бир да райондо же шаарда же областта миграция кызматынын өкүлчүлүгү жок. Андыктан бул иш-чаралар көптөн бери уюштурулбай келет. Ошону биз азыркы өсүп келе жаткан жаш муундарыбызга эртең эле буюрса окууну бүтүп, алар бир өзүн жумуш ордун издеп ар кандай шарттарда сыртка чыгып калышы мүмкүн да. Ошол багытта кеңешме берип коюу максатында. Өз укугун билбеген жаштар чет өлкөгө жумуш издеп эмгек кулчулугуна кабылып калат. Бирок бул фактылар облуста миграция боюнча атайын кызмат жок болгондуктан көмүскөдө калып калууда. Ал кишилер деле паспорттору чогулуп алгандан кийин, конечно, паспортун бербейт. Сөз бир баягы жалданма иштерге алып акысын төлөбөй, анан бир бирине баягы паспортун берип туруп чекарадан чыгарбай коюшу мүмкүн. Ушундай учурлар болот. Ошон үчүн алдын ала балдардын баягы билимин өркүндөтүш керек ушул жаштардын деп ойлойм. Өкмөттүн өкүлчүлүгү миграция кызматын кайрадан ачуу боюнча тышкы иштер министрлигине бир нече ирет кайрылган. Бирок буга маани берген жооп боло элек. МИТке кайрылганбыз, атайын бир тегерек столдорду талкуулоолорду өткөнбүз. Эмнеге дегенде чындыгында миграция службасын мындай жоюп жиборгону бизге кыйынчылыкты түзүп атат. Анткени өзү служба жок болгону менен ошол эле статистиканы талап кылабыз. Ошол эле статистиканы бизден талап кылат. Анан ага бир жооптуу бир мындай бир система иштесе бул так болот биринчиден, экинчиден жүргүзүлүп аткан иштер мындай бир натыйжалуу болот. Баткен облусунда адам сатуу фактысы катталган эмес. Анткени мындай фактыларга кабылган жарандар атайын органдарга кайрылышпайт экен. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.